Саламатсыздарбы, урматтуу тенгилер, 6-сабапты баштайбыз. Мына көрүп атасыздар, тамактар турат. Буларга киришерден мурун мектепте окуучуларга бир нерсе айтсаң, теманы айтып берсең, кайталап бере албайт. Азыр укканын азыр кайталап бере албайт. Мен силерге бир мисал келтирейин. Машинага, бензин менен жүрө турган машинага мусор куюп айдасак жүрөбү машина? Суроо. Машина жүрбөйт. Себеби ал мусорго ылайыкталган эмес да. Ошондой эле биз балдарыбызга дагы мына ушул тамактарды берсек, мына чупа-чупс, жвачка. Жвачка боюнча мына изилдөөлөр жүргүзүлүптүр Россияда. Көптөгөн балдар бөйрөктөрү отказ кылыптыр да. Анан ошо өтүп кеткен балдарды операция кылып караса, бөйрөктөрү таза экен. Болгону бөйрөккө бая келаткан каналдары бүтөлүп калыптыр да. Себеби мындай нефти бар экен составында. Анан ошолор организмге өзү клетка катары кабыл алынат экен, майдага бөлүнгөндөчү, сиңирип атканда. Анан бул клеткаларга жабышып калып бүтөлүп калат экен мына жвачкалар. Андан кийин биз түшүнбөгөн каяктагы тамактар. Йогурт мына. Мунун составында консерванттар бар. Е142 дейт мына. Дагы көптөгөн түшүнүксүз нерселер бар. Нормальный продукт, нормальный азык-түлүктөр 1-2 күндө бузулуш керек да. Булар жылдап кыра берет, бузулбайт. Анан мына знаменитый мына. Бул бардык мектептерде сатылат. Сиз ушуну ачып өзүңүз жеп көрсөңүз жей албайсыз мына ушуну. Балдардын бөйрөктөрү оорутат. Андан кийин мына кытайский. Биз түшүнбөйбүз эмне деп жазылып турат. Эмнеден жасалган бул? Сиз билбейсиз, бирок балдарыңыз сатып жеп атат мына. Чипсы. Чипсынын составында дагы мышыяк бар экен, оор металл. Бул денеге киргенден кийин бул да чыкпайт. Бөйрөк, боор операциялар. Мына сэндвич. Сэндвичтин составында нан десеңер мына. Эмне деп коет эле мына? Колбаса жанагы эмелери бар да. Колбасанын өзү эле бул болбой турган эт да. 1 кг эт 600 сом турса, колбаса 300 турат. Таза эттин иштетип турганын аркасына сатпайт эч ким. Мына жөнөкөй эле финансовый анализ. Кола. Мунун бардыгы сахар. Муну ичиргенге болбойт балдарга. Газированный сахар. Балдар мунун бардыгы мына күнү түнү ушуларды жеп атат балдар. Сиздер контроль кылбай атасыздар и балдарыбыздын эске тутуусу начар. Сабакка көңүл бөлбөйт, нервный. Мына урушунат, ызырынат, анткени денесине туура питательный тамак барбай атат. Эрулан Кокулов айтты мына 2018 жылдары дейт, Истанбулга бардым дейт. Истанбулдун ошол главврачы мага айтты дейт. Истанбулдун эли Кыргызстанга караганда 4-5 эсе көп. Бирок Кыргызстандан боор операция, бөйрөк алмаштыруу операциялары көп болот дейт Истанбулга караганда. Бул жөнөкөй эле нерседен сигнал берет дейт да, белги. Силердин тамак ашыңарда проблема бар дейт. Келгиле урматтуу ата-энелер, балдарыбызга үйрөтөлү ушул тамактардын зыяндарын. Балдарыбыз жебесин ушуларды. Биз өзүбүз акчага ооруларды сатып берип атабыз.